Ассалому алейкум, урматтуу достор, кутмандуу күнүңөр менен! Ким арендага, выкупка машина издеп жатса, мына ТК Мастер деген паркта берилип жатат. Азыр машиналар турат, өзүңөр көрүп атасыңар. Kia Риолор, эконом машиналар 1700дөн, 1800дөн берилет экен. Комфорт машиналар 2500дөн, 2700дөн, тетиги Кулрейлер 2700дөн экен. Булар болсо 3000дөн, 3100, 3200, 3300дөн экен комфорт плюстар. Мына булар, по моему, 1800дөн, бул 1700дөн болуш керек арендасы. Эконом, только эконом берилбейт экен выкупка. Комфорт, комфорт плюстарды выкупка сүйлөшүп алсаңар болот экен. Буларда моундай К пятыйлар, Оптималар бар, бирок данный момент бош эмес экен Оптима, только могу машиналар турат бош. Келип алып кетсеңер болот, сүйлөшүп, арендага айдап, анан выкупка сүйлөшсөңөр болот. Условиясы: мурда 3 ай арендага айдаш керек болчу, чтоб неме, залогту кайтарыш үчүн. 15 000 болчу залог, аны түшүрүптүр. Бир айга чейин айдасаңар, залогту кайтарып берет. Сразу берсеңер болот залогту, 5000 рубль, же накопительный кылып, күнүнө 200 рубльдан снимать этип калат парк. Мына көрүп атасыңар, моундай К пятый дагы бар экен и моундай жаңы машиналар. Соответственно, Кулрей азыр өтө популярный болуп атат. Ушул машинаны көргөзүп коеюн бир сыйра. Биринчи арендага айдап көргүлө бир ай, бир ай. Эгерде жагып калса, выкупка сүйлөшүп, баасын келишип, выкупка алсаңар болот. 2700дөн экен. Комфорт, эконом, комфорт, детский коштуруп алып иштесеңер болот. Мына сонун машина, азыр хит болуп атат Москвада ушул машиналар. Адреси так, таксопарктын адреси жазылып турат экранда: 32-километр МКАД, владение 4. Экранда дагы, видеонун описаниясында дагы номерлер жазылып турат. Ушул номерлерге чалып, күндүз чалгыла, күндүз эртең менен 8ден кечки 8ге чейин чалып, аренда тууралуу сурап, машинаны келип алып кетсеңер болот.